үчүн алдыга өнүп өсө албай атабыз. Бирок коррупция менен күрөшүү, мен ойлойм, кустурса жакшы болмок, каматпай, бюджетке дагы жакшы болмок да. Эми Садыр Жапаров боюнча айтайын дегеним, мен кечээ, мына бүгүн мени куттуктоолор болуп атат. Жогорку Кеңеш, каерде иштебейин, мэрия, Первомайский район, Жалал Абад чакырып атат, Ош, тиги фонд космосто да иштедим эле. Кайсы жерде иштебейин, алар поздравление жасап атат да. Бүгүн президент да мени куттуктады. Азыр мен президенттен чыктым. Кечээ мен чакырганмын Садыр Жапаровду, агасын үйгө, Сабыр Жапаровду, Айгүл келинчегин, ошондой эле адвокат Замирбекти. Эмне маселе бар, эмне үчүн ушундай болуп атат, мен президентке жеткирейин деп. Адвокаттын кайрылуусун азыр мен президент Сооронбай Шариповичке өз колум менен бердим. Эмне жаман эме отурат, ошону айтпайбы? Мени перебивать этпесеңиз, азыр эле айттым го, мырза жигиттер деп. Анан албетте, Садыр Жапаров боюнча сөз болду. Президент кайрылууну, ошонун алдында тиркелген бүт бардык материалдарды өз колу менен алды дагы, тиешелүү органдарга бере турганын айтты. Бирок өзүңөр билесиңер, биз баарыбыз тең айтып атабыз, бардык нерсе мыйзам чегинде чечилсин деп. Ошон үчүн мыйзам бузулуп атабы? Бешинчи каналдан кимиңер көрдүңөр менин выступлениямы? Ошол жерде да айттым. Бүт ошол соц системасы мындай футболить этип атат да Садыр Жапаровдун маселесин. Ошон үчүн азыр бул маселе мыйзам ченемде чечилсин десе, анда баарыбыз тең ошол мыйзамга баш ээли деп атам да. Ал эми ар кимибиз өз оюбузду айтканга акылуубуз. Албетте, бизде тынчтык, стабилдүүлүк болушун ар бирибиз каалайбыз. Урматтуу мекендештер, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Москва шаарында рейдтер, массалык кармоолор күч алууда. Андыктан документи жок жүрүүдөн абайлаңыз, эң башкысы официалдуу адамдарга кайрылыңыздар. Таза регистрация мыйзамдуу түрдө даярдайбыз. Мөөнөт өтүп кетсе, базадан чыгып кетсе, Сахаровага карточка, ДМС, ИНН, СНИЛС, ОМС, медкарта, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун, кайрылыңыздар. Байланыш телефону: +7 929 541 02 05. Бизде, аялдарда күнөө бар, көп күнөө бар. Биз дайыма ошентип кыздарды кордойбуз, өзүбүз кордойбуз, өзүбүздүн келиндерибизди кордойбуз. Аялдар, жалаң эле биз эркектерге асылбай, аялдар, мына силерге мен кайрылат элем. Айылдагы аялдар, эже сиңдилерибиз, силерде күнөө бар. Ушундай татынакай кыздардын кетип атканына силерде чопо чоң күнөө бар. Мен ойлойм, эркектерде күнөө бар. Такыр мына күнөөнүн баары силерде. Мына алыс деле силерге тийбей калды. Кыргыздын кыздары кетип атат туш туш жака. Урсаңар, токмоктосоңор, такыр эч мындай бир аларды карабасаңар, жакшылап бакпасаңар, ансыз деле кыздар, айланайын, ушу кеттим деп каяка жетсе, ошол жака кетип атышат кыздардын баары. Кыргыздан кыргыз кыздар төрөбөй калды керек болсо ушундай отношение менен. Ассаламу алейкум, кыргыз элим! Аты жөнүм Алимов Дастанбек, 1999-жылы төрөлгөнмүн. Түз дене ломкость оорусу менен төрөлгөнмүн. Анан азыркы учурда сколиоз менде төртүнчү степенге келип калды. Дем алышым кыйындап, ички органдарым кысып, санчкылап, грудной клетка, уже көрүп атасыңар, ушул жерге чейин көтөрүлүп кетти. Арткы жагым видеодо көрсөтөбүз азыр. Ошого кичине мага акча керек болуп атат. Чет өлкөгө барганга Индия, Турцияларда 45 000, 50 000 деп атат сумманы. Азыр Египетте мен көрүп атам, Германия, Египет жакшы болуп атат экен. Ошол жактардан мен клиникаларды онлайн издедим. Ал жактарды сүйлөшүп көрбөдүм, бирок отзывдарын көрдүм, алар кымбатыраак айтып калышы ыктымал. Ошондуктан мен мага кичине жардам берип коюшуңарды суранам, кыргыз элим. Силердин 100 сомуңар менин өмүрүмдү сактап калышы мүмкүн да. Силердин 1 литр бензиниңер же магазинден алып иче турган суусундугуңардын акчасы бир эле мени өмүрүмдү сактап калышы мүмкүн. Аллах Таалам үчүн жардам берип коесуңар деп суранам. М Банк номерим 51 менен 19 14 30 деп, Дастанбек А деп чыгат. Сбербанк карталар видеонун астында жазылган болот. Сбербанк картамдагы жазсаңыздар, Дастанбек А деп чыгат. Мына, Мирлан, могуларды алдырып койсоң болот эле. Сен кара, ал ушуну алдырбайсың. Кара, могу жолду тазалап койсоң болот эле. Мына дүмбүлөрдү алып, могуларды алып койсоң болот болчу. Жеңишбек кече жайда 14-июлда эң соң селдердин түшкөнү мына жерден түштү. Ооба. Мына үйлөр полный каптаган. Үйлөрдү бүт каптаган. Мына вагондорду алсаң болот эле. Буларды деле алдырбайсың. Сен өмүрү келбесең керек буяка. Буяктан түшкөн да сел, а? Азыр көрөбүз. Ассаламу алейкум. Аба кандай, жакшысызбы? Кандай, саламатсызбы? Кандай, саламатсызбы? Аба кандай, жакшысызбы? Саламат кандай, жакшысызбы? Саламат эже кандай, жакшысызбы? Иште жакшыбы? Кандай кылыш керек? Забор. А. Забор тосулганда, забордун жайы турган жерден прямо дарыяга түшүп. Могу заборду алыш керекпи? Музгин тосуп. Все, алгыла заборду анда. Мына ушундай аккан турбайбы, э? Мындайдан үйлөргө 15тей үйгө кирген. Жок, бул заборду алсак кандай болот? Мына жака эметиш керекпи? Знактан жасаш керек да. Ha, буяктан түшөбү жамгыр? Ушактан тур ушактан. А, Мына жерде бар. Канал ато көрсөтпөйсүзбү? Э? Басат да өзүчү. Жердечи. Ана ба. А, мына бар экен го, селят болду. Болду, все. Элди атабыз. Биз илан жоктон эле тосук да бияктачы. Баса бер, эл басат. А наракта неме жок. Так, эме Сай ким? бар өзүм бияктачы. Архитектор. Архитектор. Азамат Каныбекович. А. Мына сел отводной эме бар экен, арыкчы, мына көрдүңүзбү? Наракта жок да. О, нар жакта эметебиз. Мына заборду алгыла, могу заборду алгыла, мода мыйзамсыз болсо керек. Көрдүңбү? Эме мындай арык менен түшүп туруп, арыкты проект жасагыла, техника берейин мен. Могуну тети үйлөр менен сүйлөшүп да акы эмеге. Анан мына жерден 7-8 сайдан түшөт да, өтөдөнчү. Анан мына дача бар го. Дача дагы азыр жолго чыгарып койгон. Неменичи, сел өтөктөчү полный жака түшөт ушу айылга. Сен түшүндүң да? Давай, ошону чогуу иштегилечи, эме ким? Сиз эмедесиз го. Биз ачып беребиз канча болсо. Ооба. Техника келет. Сиз чогуу ал техника келет, ана жакты таштап бошогондон кийин могу жерлерди, заборду ачып, мына азыр эртең бүрсүгүн жамгыр жааса дагы сел каптайт. Могу мыйзамдуулугун карап бергиле. Кадастр каякта жүрөт? Неме? Ооба, могуну карагыла. Могу как раз эгер могуну албаса, все равно айылды каптайт. Могу зданиени албаса, барып суу айланып келбейт да, тээ тиякта мондупчу. Моундай, мына моундай алып келип туруп, арыкты сел арык менен нары 5-6 үй менен сүйлөшүп туруп, ана жака айдап коюш керек. Түшүндүңүз, а? Проект жасап бериңиз. Сиз МЧС менен чогуу бирдикте. А техника келет, азыр пайдаланып калгыла. Анан могулар албай, мыналар баары жолдо турат. Көрдүңүзбү, мына заборлор? Могу да жолдо турат мына. Анын үчүнчү тетиги навести алыш керек. Ошо навести алып, ошо навестин алдынан өткөрүп, жанагы сел эме турат го. Эски орду менен наркы айдаш керек, башка айла жок. Мо а үйдүн эме алып өтөбүз да ичинен. Аралап өтөбүз да, башка айла жок да. Биз ушу заборду атайын сел үчүн эле кылдык да мына заборду. Сиздин үйүңүзбү? Ооба. Ошо аталар. Ну, видите, вот сиз Бияктан биз сиз тосуп алыпсыз. Кара Суу районуна чейин караганда Сактабан турган чынында. 200 турудан төрт койгонбуз да. Жок, мына эмелер айтат, специалисттер бар. Мына архитектура, МЧС айтат. Була бол. Жок, айтайын дегеним мынау сел отводы боюнча айтасыңар. Оюңарды көрсөткүлө. А ушундан ичесиңер силер. Ооба. Эл полный таза суу ушул биздики. Булар корккону мына ушул көчүп түшөт, миңдик койгондо деп булар ошого. А, Ар жагы жар да. миңдик каяктан тартат? Азыр жана 500 кетип атпайбы? Ошо ичи менен кетип О, атат. Гүлбарга кете турган суу ушу менен кетет мен. Мунун асты менен кетет. Асты менен, мунун астын кандай казат билбейбиз. Онда кандай коет? Алар проектинде бар, өздөрү проектинде. Кыжаат болгон. Кыжаат болгон, досум. Кыжаат болгон, караңыз муну, эч кыжаат болгон. Мындан бир 15 жыл мурун мына жерде тополоң болгон. Бир бийликте турган бирөө келип туруп, мына жерде көрүшкөндөр, мына жерлер бар эле. 1,5 гектар, а, точек, а? Ооба. Ошолорду полный менчиктештирем деп чыккан. Арал бар эле да, аралды алам деп. Мына жерде арал бар дагы. Андан кийин азыр дагы өткөндө бирөөлөр айтты дагы, бирөөлөр келип кызыктар болуп атат экен дейт. Мырзөгөбү, жергеби? Жерге, ушул жерге. Мына жерде чоң арал бар. Анан кийин жакшы жаман адам келе турган жер болуп калган. Папа, могу нар жагындагы суу сактагыч. 1 километр, 300 метр. Мынадан тура. Папа. Папа. А. Мына дачада элдер жашайт. Сайдын баардыгы мусорго толуп бүтөт. Сел келгенде баардык мусорду алып келип дарыяга тыгат. Иттин өлүгү чыгып атат. Ой, таза уйкуларынан. Мал өлөбү, эшек өлөбү. МЧС. Баарын тагып алып келип. МЧС. Бирок былтыр тазаланган. Азыр тазалаштын зарылчылыгы жок. Анан мусор атыр чикир төкмөй, эми айыл башчы эмелер караш керек. Мына Эделбейс бул жак, а? Эдел Түлпан. Эделбеси биягы, биягы Түлпан. Өткөндө биз Эделбейске келдик. Анан мына жерде арал бар. Көпүрө кылып туруп, түн адамдар кире турган кылып койду, аны буздуруп бердик полностью. Мына жерде чоң арал бар. Биякта эме жокпу? Дом отдыха, санаторий? Я. Азыр шаардагы мунун үстүндө бар. Катталар бар. Касында да бар. О, жерде баардыгы зоналыктар бар. Жанагы 10 жаңы трансформатор келди. Ошону 10-ду монтаж кылып, жанагылар демонтаж кылат, ошого бирде жаздырбайсызбы могул жака? Я. Жазгын эле эме. Мына арал деп коет, мына аралды алам деп ойнолду. Ким менчиктештирет? Мына жерден ак деген жигит бар, кийгендердин баарын кууп эле карап отурат. Акы. Чоңдор келип, кайсы чоңдор келип. Өткөндө дагы бирөө келип туруп, казып сайдырып атат эле, кууп бердим дейт. Казыгын. Жакшы. Эмени азыр жыйындан кийин жана жерди алып барып көрүп коелу. Сиз жөнүндө айтышып атат. Приватизация кылып алган, сатып алган. Жок, менен мурункусун айттым. Да? Ол киши Рамакул болуп кеткен. Да? Мына жерде. Ооба. Мен ошого кишиден начальник болгом. Сиз саткан эмессизби? Жок. Мен Айтыңыз. Мынау азыр келаткан машиналар барып келди. Мынау канал мынандай болду, 2007-жылы бүтүлгөн. Бул баягы Дүйнөлүк банктын проекти менен курулган канал эле да. Так. Анан илгерки состояниясы бул. Первоначальный проблемабыз да бар. Бираз ушундай болгон, мына курулган. Анан мынау сай жанагы Сел түшүп как раз. Ооба, билем мен. Муну водоканал көрсөткөн мага. Мен келип кеткем, тээ кум карьерде агып түшөт экен. Мына жакта отстойниктер бар, аны да билем. Трансформатор. Бул мыяктан агызып, мэрге алып ошол жерден калтырып коюшту. Азыр иштеп атат. Насоска суу айдап атабыз, ушундай иштеп атат. Бирок чертежи мынакта. Акча берген, мэрия 50 000 акча берген. Ошону жасабашпайт да Сулайман Тоо РЭСтин эмеси. Тиги бул андай мындай деп эле. Мамлекеттин карамагына өтүш керек бул. Себеби Элдин баласы да бул. Элдин бесхозный болгон бул. Бесхозныйды постановление Верховный Советтен өтүш керек деп. Верховный трансформатор бесхозный мамлекетке өтүш керек автоматически. В том числе мына насос станцияны өткөрүш керек мамлекетке. Себеби эл кыйналып атат. Эл акча Эмени ала алабыз, жана подстанцияны алабыз. А бул баягы питьевой болбогон. Я бар, документтери менде бар баардыгы. Баягы Арыз жасаганмын. Арыз. Поливной да. Арыздын документи полный менде бар. УМСке өткөзүш керек мамлекетке. А то бесхоздун кийин биз жок болуп калабыз, бар болуп калабызбы? Кийин талап кетиши мүмкүн муну. Туура. Түшүндүм. Сомой Калматович, мынаны эртең РЭС келсин. Бияка ордуна жылдырып. Ордуна, ордуна чертежин. Ооба. Ордуна жылдырып койсун. Так, могу боюнча суу боюнча, ооба, насос боюнча бул азыр бесхозный да туурабы? Я. Муну тумбочка кылып коелук, сел албай турган кылып. Конкретный бул эч ала албайт сел никогда. Себеби тумбочка кылып койду да бул элдер. Бул азыр мынау Түлпанга менен Эделбеске тартабы? Түлпан. Так. Мапка эле эме кылайлы. А, Маптын балансында алып берели. Силердин балансыңардабы? Жок, баланска отура элек азырчы. Жок, булар баланс болгондо каржылай албайт. УМС каршы чыкты, УМС. Булар каржылай албайт да. Кантип каржылайт? УМС албасак болбойт. Өткөрбө. Азыр эки насос. УМС алайлы анда, УМС алып туруп, анан чечели анан кийин. Ооба. Мен неоднократно бардым, жалындым, эмне кылайлы эми албаса. Ооба. Насос барбы ичинде? Трубаны эми алыш керек. Труба, жаңы труба коюлган былтыр. Насос Насос бар, бир насос бар. Акча өткөрөбүз. УМС, силер баланска алгыла. А жана эмеге өткөрүп бербейсиңер мунучу. Өткөрүп эле. Я. Ооба. Жок, айыл чарбага жана ким эле? Айыл чарба өтүш керек. Ооба. Ооба, муну караш керек. Аябай туура айтып атасыз сиз. Жаңы трубалар коюлду. Эң туура. Бул только эмеге, поливке бересиз. Поливка, да, полив. Значит, могуну айтам. Могуну айтасыз да? Ооба. Мына труба улап бияка апарып беребиз деген. Бул жерди доп кылып киргиздик, 150 миллионлар чыкты. Трубалар келишти, тиги жерге алып келип туруп, эмеге чыгып беришет. Проект боюнча биздин балдар, эки төрт жасаган АБРдин балдары. Бирок бул жерде гүл бардыкан бар да, экөө чечтик. Бул өткөндө келип кеткенбиз ушул жерге. Нар жагын келген. Баягы бир байлар келип, менчиктештирем деген жер бар. Оны эл мына жерден тополоң кылып, баардыгын тосуп алгандан кийин чыгарып, да, мына жерде удун дачасы эски сайдан болгон. Алмашып кеткен частныйга. Частныйга баягы Мырзамат деген алган. Биздин урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич айтып атпайбы, тиккиле депчи, бактар тиккиле, арча тиккиле, бак тиккиле деп айтып атпайбы. Жаңы келип, ошонун наркы бетине куруп атырмын. Бул жерге мен айттым эле, мен өзү чокко тигейин деп мен бирөөсү талашып атпайбы бул жерде. Садовод, анан эме, биолог балдарын таап бербейсизби Зеленхозго? Я барбы? Эме, Сомбек Кылматович, телефон алып байланыссаңыз, балдарды албайсыңарбы? Бул Ак Буранын башыбы, а? Чарба Фергана өлөөнүнө кире бериш жери. Чарба кирген жер ушул жерде. Онда жер даңге деген ушул жерде башталган да. Карасы солу көрүнөт. Бул суу алып чыгып кетишеби элдер, я? Баягы көргөн насос жетишпей калган жайды күнү. Ак Буранын башы, а? Шаардыкыбы? Шаар мурун Төлекөн болчу, ат эрим өттү. Мурун уду болчу да мурун. Мурун уду болчу да ушул. Так, УМС. Эмес. Архитектор. Элдер ушул жерде. Мына балдар. Кадастр. Текшерип бергилечи, а? УМС, текшергилечи. Мына жигит ушул жерди токой кылабыз деп мына идея көтөрүп атат. Мына бет бош бирок, а? Мына бетте уже менчиктештирип башташты уже. Давайте. Тегиздеп койду уже. Капар кана? Мына капар. Капар жоголуп кеттиң. Жок, бул башка капар. Ва, сен башка капар. Бул ушундай. Капарсыңбы, капарсыңбы? Капар. Капар. Давай мен да жардам берейин. Кели чогуу. Качан баш? Да. Көрүп болот. Түшүндүм. Качан баштайбыз? Кудай кааласа, сиз уруксат берсеңиз, баштайбыз. Уруксат беребиз. Сиз жөн эле ушу көктөндүрүп коеюн деп атасыз. Же бир будущем бир зонодук салайын деп атасыз. Эгер зонодук ача турган болсок, илгери эле ачып алат элек. О, биз мурдатан эч ким карабай жатканда. Биз просто тосуп койдук ушул жерде. Мен өзүм чоңойгонмун. Чоң атам ушул жерден өткөн. Просто көктөнүп калса, элге мына жер таза болуп турса болду, мусор акпай. Ошол эле. Ушундайбы? Анан эгерде зонодукка кылып, бул жерге бир үй салган болсо, силердин оюңар кандай? Бизде мынандай болот. Баардык жерди келет дагы, көрктөндүрүү, жашылдандыруу деп алынат. Кийин эле зоноттор түшүп кетет. Балдар, ошондойбу? Урматтуу туугандар, бүгүнкү рейд ушу менен аяктады. Урматтуу жетекчилер, азыр үч эле тапшырма болду, да? Үч тапшырма болду. Жанагы оборона боюнча, оборона каякта жүрөт? Оборона. Сиз, МЧС кайда жүрөт? Так, кандай МЧС? Так, экөөңүздөрдүн тапшырма болду, да. Жанагы жерде селкананы кадастр менен архитектура менен чогуу, бирге чогуу келип көрөсүңөр. Кана архитектор? Кадастр. Жанагы жерди карап эметкиле, жанагы айрылышты. Мыйзам чегинде карагыла. Ал баары бир эки чекит ачылыш керек. Ар жакына кайсы жерге чейин сел арык болуш керек, карап, неме менен мапкана. Мирлан, сиз, а? Сиз менен чогуу, айыл башы менен чогуу барып карап көргүлө дагы, эми элдердин макулдугун алып, эми алы ачпаса, аба болбойт. Эртең дагы сел алат. Бери жанагы үйдү сөзсүз алыш керек. Нар жак заборду алыш керек. Булар тосуп алыптыр. Тосуп алган да. Тосуп алган. Ошону өзүңөр реально айткыла. Азыр бул жерде балдар келишет, чогуу иштешет. Заборун алып, наракты ачыш керек. Наркы заборду тетиякка чейин алыш керек. Берки үйдүн жарымын алыш керек. Селдин эмесине тосуп алып. Ал өзүнө сел кирбейт, бирок элди эме болот. Элди сел алат. Анан наркы элдин ортосунда дагы бөрүк деп коет го. Ошол жерде кечээ ошол жерден көрөбүз деп элеңиз, көрбөдүңүз да. Ал ошол сел дагы туура арык, кодогоштун арыкка түшүп атат. Ал селдин баарын алып барып ошол жерге тыгып коет. Арыкты тазалаш кыйын болуп калат. Же ол жерге экскаватор Балдар, көрөсүңөр, МЧС чогуу көргүлө. Макулбу? Всё, тапшырма түшүнүктүү, э? Я. А рес келдиби кана? Так, сиз жанагы жерде көрүп, трансформатор ордун алып койгула. Трансформатор ордун алып коюңуз. Так, УМС. Жанагы жерде баланска алгыла. Алгыла дагы насосту өзүңөр каржылайсыңар. Жакшынакай кылып, сонун кылып, иә. Дагы бир насос бар. Порядкалап коелу. И жанагы насос эмени, жанагы трансформатор бар экен 65тик, ошону 100дүккө же 160ка алмаштырып бергиле. Жанагы 10 трансформатор замен болот го, сиз билесиз, 10 трансформатор. Ошону чыккан трансформаторду бияка алып келип коюп бергиле. Макулбу? Кана, аба берип ата бериңиз. Анан дагы бир нерсе. Ооба, болду. Свет боюнча. Ооба, болду. Болдубу? Болду, ооба, болду, ооба. Болду. Башка дагы иш калсын. Алла Таалага чексиз мактоолор болсун. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга саламдар, салаваттар болгон болсун. Алла Таала ушу ден соолугуңарды, өмүрүңөрдү, иманыңарды берсин. Алла Таала эки дүйнө бактылык берсин. Ишиңиз илгери болсун, ишиңизге Кудайым береке, файыз берсин. Садыр Жапаровго, Ташиевтерге Алла ден соолуктарын, өмүрлөрүн, имандарын берсин. Алла Таала ошолорго дагы иштерин илгери болсун. Амин. Аллаху акбар. Все, болду.